Рахмат. 5-ші микрофон процедура. Бүтін Кыргызстан Мадумаров. Процедура катарында азыр чочулоолор болуп атат деп атпайбызбы? Биз 95-жылдан бери керемет заводдорду, фабрикаларды менчиктештирип атканда дагы ушундай жоболор айтылган. Жок, кайдагын айтасыңар, завод бойдон калат, багытын өзгөртпөйт, өтүк чыгарган өтүк чыгарат, un чыгарган un чыгарат, эмнени эле айтып атасыңар деп бизди дагы ошондо мындай бир мамлекеттин чыккынчысы катарында, эл бузар катарында баалап келген. Мен дагы тарых үчүн айтып коеюн. Жер кодексинин 8-беренесинин 2-пунктунда ошол Мадумаров киргизген мыйзам. Сугат жерлерди ошол айылдын аймагы гана ижарага ала алат, ижарага алган киши кайрадан суп ижарага бере албайт деген мыйзам ошол Мадумаровдун мыйзамы. Муну жердеги коркунуч, кесиптештер айтып аткан коркунуч бул 100% бар коркунуч. Бул өзгөртүүлөр киргизгенден кийин жогорку кеңешке келгиле койгула деген суранышты булар айтпайт, суранбайт. Анан мондай аргумент келтирип атасыздар. Мына жооп бере турган кишилердин баары олтурат деп. 30-40 завод фабриканы менчиктештирип атканда дагы жооп бере турган кишилер турбайбы деген. Алардын бүгүн жыты да жок. Бул кетет. Мүмкүн 5 жыл кетет, мүмкүн 10 жыл кетет. Андан кийин ошол жайыттардын баары кетет. Тескерисинче өкмөт аткаруу бийлиги бүгүн ошол жайыттарды калдына келтирүү жөнүндө долбоорлордун үстүндө иштесе, чоң пайда болмок. Себеп келечекте азык-түлүк коопсуздугу деген маселе жаралат. Сөзсүз түрдө жаралат. Мен процедура катарында жана көптөгөн суроолор берилип кетти. Ушундай болуп кетпейби деп чочулаган кесиптештерге мен азыр эле айтып коеюн, ошондой болот. Ушундай болуп келген, такыр тийбейбиз деген тармактардын баары жок болуп кеткен. Бул дагы ошол жол менен кетиши 100% мүмкүн. Урматтуу төрага, урматтуу кесиптештер, парламент элдин өкүлү катарында, мыйзам чыгаруу жыйыны катарында эмне иш менен алек болуп атат, кандай көз караштар болуп атат, калкка түздөн түз жетип турганы максатка ылайык болот. Парламенттик радио деген бар бизде. Дээрлик республикада 74%-га жакын калктын баары ошол маалыматты парламенттик радиодон түз алып аткан экен. Мына кыскартабыз деген маселе менен ал жерде болгон 3 эле киши иштейт экен. Ошол парламенттик радиону дагы жабабыз деген маселе болуп атыптыр. Парламенттин ишин чагылдырып аткан телекомпаниялар бар эле, алардын баары жабылды. Телевидение жөнүндө дагы кыскартуу жөнүндө маселе кетип баратат. Эгерде биздин иштеп аткан ишибизди калкка жеткире турган бардык массалык маалымат каражаттарын жаба берген болсо, анда биз Алмаз мырза жөн эле жабылып алып иштей бербейлиби? Биздин үнүбүздү чыгарбасаңар, көздү көрсөтпөй турган кылсаңар, анда Алмаз Акунжанович кандай дейсиз? Мен ушуга түк түшүнбөй атам да. Эмне максатты көздөп атабыз дагы, кандай багытта баратабыз? Эгерде Талант Турдумаматович мына ошого тийиштүү бөлүмгө бересизби, тийиштүү орун басарыңызга бересизби, протоколдук тапшырма берип, парламенттик радионун тагдыры жөнүндө, парламент телекомпаниялар аркылуу, массалык маалымат каражаттары аркылуу өзүнүн иш чараларын кандай кылып чагылдырат, ушул боюнча бир менимче жогорку кеңешке маалымат берип койсо максатка ылайык болот эле. Бул жакшы эмес. Эгерде радиону дагы жаап салабыз деген болсо, анда өтө туура эмес багыт болуп калат. Ушуну кандай жол менен чечесиздер, кеңешиңиздерди айтсаңыздар. Рахмат. Рахмат. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, бул маалымат чындыкка дал келбейт, анткени бул өзүбүзгө караштуу массалык маалымат каражаттар, бул бизге керек нерсе. Парламенттин радиосу дагы, телевидениясы дагы өз жумуш боюнча иш алып барат. Биздин жумуштарды толугу менен чагылдырат. Ал эми анча-мынча жанакы штаттык бирдиктер кыскарганына байланыштуу кандайдыр бир өзгөрүүлөр болду. Бирок кыскартуу жөнүндө же жабуу жөнүндө ал жерде маселе жок.